Туугандар, ассаламу алейкум! Биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? Бүгүн 9 август 2025 жыл, Чүй облусу, Сокулук району, Сокулук мал базарынан сиздерге чөптүн, беденин бааларын билип өтөбүз. Каналга катталып, видеого лайк басканды унутпаңыздар. Охо, беделер, тоюттар кандай болуп атат? Тоют камдадыңыздарбы, туугандар? Быйыл кандай болот? Комментарий, ой пикирлерди калтырыңыздар. Канчадан, байке? 300 дейт. Мынакей, бедеби же чөп аралашпы? Таптаза беде, 300 дейт, достор. Мынакей, бул жакта дагы бар экен, номерин коюп койгон, керек болсо чалсаңыздар болот: 0779 49 78 46. Таза бедеси бар, эми чөбү аралашы бар. Мынакей, азыр таптаза беде деди, могу камыш аралаш да. Мисалы, канчадан экен беде? Мына ушуну беде десе болот э, мына гүлдөр болот да. 330, мынакей, 330, таза беде экен, туугандар, көрүңүздөрчү. Эме, доставка кыла беребизби Чүй? Чүй 2. Номер калтырасызбы? Жок, калтырбай эле коюң. Калтырбай, ушул жерден э? Ушул жерден. Ушул жерден сатасыз буюрса, жакшы экен. Мына, достор, ушуларды канчадан берип атасыз, байке? Иә? 130дан берип атам. 330дан элеби? Мына, 330дан берилип атат, жакшы. Мына тети меникине тартып. Кана, сиздики канчадан? Алдагы. 330. Көрсөтөйүнчү, байке, сиз үчүн элдерге көрсөтүп коеюн сиздикин. Мына ушул машинабы? Болду, сиз айттыңыз, биз кылабыз. Мына, 330дан дейт, меникин да тартып кой дейт бир тууганыбыз. Ушундай болгон беделер, беде көп, достор, өтө көп. Мына бар го, толтура. Акча болсо эле болду, аласыздар. 300, 330, 300 деп турат. Мынакей, могу номерлерге кайрылсаңыздар дагы болот. Шашпай токтотуп, номерлерин жазып алсаңыздар. Азыр самандын, арпанын баасын билип берейин э, туугандар. Азыркы байкеме барайынчы. Байке, ошол машинаңызды тартып келдик. Бир машинада канча түк бар? 150 түк бар. 150 түк. Номер калтырасызбы? Без проблем. Айтыңыз. 700 0700 75 75 77 77 94. 94. Канчадан бересиз эми ошол боюнча? 330. 330, болду. Каяктын бедеси? О, Сокулуктун бедеси. Сокулуктуку элеби? Болду, сокулуктук экен, чалсаңыздар болот алам деген бир туугандар. Арпа, самандык канча экен, байке, баасы? 170. 170 сом. Мына буудай саман эмес, арпа саман а бул а арпа саман 170. Мына номер калтырсаңыздар болот, балким калтырбайсыз э? Макул, 170 дейт. Мына беде канча сеники? 350. 350. Тазабы? Таза. Канчанчы орум? 2. Экинчи орум, 350 экен. Эң потолок ушул экен да. Чоң чоңбу? Дүң аламыз 340. 340тан бересиң дүң алам дегендерге. Номер калтырабызбы? А, жазылып турат экен э бул жерде. Кана, көрүп коелучу. Бул да ушундайбы? Канча түк бар бул эки машинада? 375. 375 түк бар экен. 0705 87 93 22, 0570 70 50 39. Мына ушул номерлерге кайрылсаңыздар. Бирок беде шоколад экен э, гүлдөрү менен экен, мына көрүнүп турат э, жакшы экен негизи. 340тан бересиңби? 330чу? Сүйлөшүп болбойбу? Болбойт экен, 340, макул. Мына беде көп. Эми арпа, буудай, жүгөрү дегендей, жемдин бааларын да билип беребиз алдыда, биз менен болуп туруңуздар. Канчадан экен беделер? 350. Көтөрө албайсыз. Э, оорбу? Чоң экен да. Чоң. Канча бул метровой бу? Канча килограмм чыгып калат? Ушуну дагы айтып коелучу. 30-35 чыгат экен, туугандар. Өтө чоң беде экен. Баягы берекелүү болот экен да. А? Номер калтырып койсоңуз болот, балким онлайн алам дегендер болсо. Же ушул жерден сатасызбы? Ошол жерден. Ушул жерден сатат экен. Келип ушул байке менен алсаңыздар болот. Макул. Сокулукта беде пресс толтура. Достор, келе бериңиздер. Видеого лайк басып, каналды колдоп көрүңүздөр. Азыр жем базар тээ жакта, сиздер үчүн барып көргөзүп беребиз. Бул жерде буудай, жүгөрү аралаш арпа бар экен, аралаш, мына тартылган улпак бар экен. Отуруп. Арпа мынакей. Ээси көрүнбөйт. Канчадан бул? Баалары? Ээси жокпу же сизби? Хозяин жок. Хозяин жок, э? Хозяин жок экен, достор. Мына. Канчадан жүгөрүңүз? Баасы? 30. 30. Бул былтыркыбы? Прошлогодний, да? Это 30 сом. А, Целые 30. 30 сом. Это Лучше. 24. 24 арпа. Тартылган да? Менин номерлери Тартылган. бар болсо, чалып көрбөйсүңбү? Заведующий. 25. 25тен. 25 дейт. Могучу? 19. 19. Мына тартылган. Мына. Бул кебек да. Кебек. И? Отуруп деп коет го. Кебек 19. 19 эң арзан, баягы пыры да бул эми. Муну семирткенге деле болбойт го дейм да, аралаштырып берсе болот саман менен. Ушул жигитте ар дайым көп болот, бирок жок экен да бул. Сокулукта аз эле экен негизи. Колдон келишинче көргөздүк. Өткөн чыгарылыштарда тартканбыз. Канчадан, байке? 25 тартылган, даяр, а? Бул жүгөр. Жүгөр канча? 30? 30 могу аралашмачы? 25. 25, могу 30 экен жүгөрүнүн тартылганы. Туугандар, мынакей. Сокулук мал базарынан колдон келишинче чөптүн, жемдин баасын билип бердик.